Бир риваятта келет, бир киши Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан сурап калды мечиттен чыкканда эле: «Я Расулалла», — деп. «Мата саа?» Тез сурады да суроону дагы. Кыямат качан болот деп эле сурап калды. Эми Пайгамбарыбыз кабар берип атат да: Дажжал мындай болот, анан тигиндей болот, мына фитна мындай болот, анан мындай болот, баардыгын айтып атат. Анан ал сурай калды да эми: «Кыямат качан болот?» — дегенде эле Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Кыяматка эмне даярдык көрдүң?» — деди. «Эмне даярдык көрдүң, качан болот деп сурап калдың?» — деди. «Эмне даярдык көрдүң?» — деди эле. Анда сахаба акылдуу: «Мен андай деле көп даярдыгым деле жок», — деди. «Көп намаз окуп, орозо тутуп, садака кылып, андайлардын деле көп деле эмес, эми өзүмө жараша бар дегендейчи. Албетте, ушул нерсем бар: мен Алланын элчисин жакшы көрөм», — деди. «Ушул нерсем бар, таяна турган нерсем: Алланын элчисин жакшы көрөм, кыяматка даярмын деп атам», — деп атат да. Пайгамбарыбыз айтты: «Адам кимди жакшы көрсө, ошо менен бирге болот», — деп койду. Пайгамбарыбыздын мухаббаты ыймандан. Пайгамбарыбызды ким жек көрсө, ыйман болбойт, ал бейишке кирбейт. Жаман көрсө, бейишке кирбейт. Мунафыктар ошон үчүн кирбейт да. Башка риваятта: «Кала ражул, я Расулаллах», бир киши айтыптыр: «О Алланын элчиси, ар-ражул юхиббу ар-ражул алал амал минал хайр я'малу бихи ва ла я'мал бимислихи». Бир киши экинчи бир кишини жакшы иштерди амал кылат да, ошонун себебинен жакшы көрөт, бирок өзү аны кыла албайт. Пайгамбарыбыз жооп берди: «Ал мару ма ман ахаб». Адам кимди жакшы көрсө, ошо менен бирге болот деди.